Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Амансыздарбы? Мына, Манас шаары бойлоп жарнаманын түрлөрүнүн баардыгын бекер тартып баштаганбыз. Андыктан кайрылсаңыздар болот. Үй сатат элем, чек сатат элем, бир коро коюм бар эле, жылкым бар эле, балалуу уюм бар эле дегендерди да байланышка чыга бергиле, буюрса, жакшылап тартып бермекчибиз. Орто Сай айылынан сатууга чыккан 5 сотуктан турган участокты жарнамага келип калдык. Бул жерге столбалар коюлуптур, жакынкы арада ушул свет келип калат деген имиштер бар. Суу мына эки көчө, бир көчө наракка уже таза суу келиптир, мекендештер. Анан эл көбөйгөн сайын уже мектеп жакында башталат деген да сөздөр жүрөт. Мектепке место берилиптир демекчи, жанында, маңдайында мечит бар экен демекчи, аккан суусу бар экен, туугандар. Бул мына мен турган жер, бул көчө болуп калат, мекендештер. Мына ушундайынан көчө келет дагы, биздин чек мына көчөнүн чекесинде болуп калат. Мындай барып туруп жол нары кетет экен. Анан, мекендештер, наркы тарап шалдык полялар аябай жайыт кенен демекчи да, мал кой кылам дегендерге деле аябай жакшы местодан чек чыгып калды. Чектин баасы 2 миллион дейбизби, таксыр? Жакшы кылып торг кылып беребизби? Документтери баардыгы так, чалып байланышып сүйлөшүп көргүлө. Үмүт шаарчасына аябай жакын экен бул жерден. Анан мал базар жанындагы заправканын жанынан кирип келгенге возможностьтор бар экен. Анан могу жанындагы кошуна айылдан деле асфальт жол өткөн экен, ал жака деле чыкканга болот. Аманчылык болсун, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар.